Арыбаңыздар, ардактуу кесиптештер, сүйүктүү педагогдор. Мугалим ааламга жол салган улуу устат. Коомдо бийик даражадагы инсан. Адам тарбиялоонун чебери. Өмүр бою билим менен өнүгүүгө багыт алган интеллигенциянын башаты. Ардактуу кесиптештер, жеке инсандык өнүгүү аталышындагы сиздер үчүн жаңы курс жарыяланат. Учурда ааламдагы глобалдык өзгөрүүлөрдө, коомдогу жана илим менен технологиядагы өзгөрүүлөр менен катар адам аң сезими, түшүнүгү, ой жүгүртүүсү өзгөрүүдө. Биз мугалимдер жеке кесиптик методикабыздын өзгөртүүдөн алгач жеке инсандык өнүгүү, өзгөрүүгө багыт алышыбыз керек. Мына ушул инсандык өнүгүүдөгү 5 кадам багытында жан дүйнө илими, позитивдүү жашоо, андагы 8 берметтик өнүгүүнүн сыры, учур талабындагы жумшак көндүмдөр, 4К көндүмүнүн мааниси, оратордук чеберчиликтин мааниси жана актуалдуулугу жана ошондой эле функционалдык сабаттуулукту биз мугалимдер өздөштүрүп өнүгүүгө багыт алуубуздун маанисин ачып берген теманы камтылган курс өткөрүлмөкчү. Психология бул жан дүйнө жөнүндөгү илим. Мен жана менин жан дүйнөм бул биздин жеке жашообуз үчүн өтө маанилүү тема. Биздин оюбуз, сөз, эмоция, сезимдер жашообузга түздөн түз таасир берет. Жашоо балансын сактоо, кыял максат менен жашоо. Бул биздин кесиптик өнүгүүгө, бала тарбиялоодогу балага карата мамиле кесиптик өнүгүүгө түздөн түз жол ачат. Позитивдүү жашоо биздин жашоо балансыбызды, жашоонун маңызын ачып берет жана бакубат жашоого багыт берген 8 берметтик өнүгүүнүн сырын ачып берет. Учурдагы жумшак көндүмдөр бул креативдүүлүк, чыгармачылык, сынчыл ой жүгүртүү, адамдар менен мамиле түзө билүү биз педагогдор үчүн абдан зарыл болгон көндүмдөр. Мына ушул көндүмдөрдүн маанисин жана ар бир багытты сиздерге ачып берем. 21-кылымдагы көндүмдөр биз үчүн абдан маанилүү. Мына ушул биз тарбиялап жаткан окуучуларыбызга бул көндүмдөрдү калыптандыруудан мурун бул көндүмдөр биздин өзүбүздө калыптанышы керек. Жана ушул көндүмдөрдү кандай калыптандыруу керек? Биз жашоодо бул көндүмдү кандай пайдалануу зарылчылыгы турат? Жана маңызы эмнеде? Сиздерге темада ачык айтып берем. Сынчыл ой жүгүртүү абдан маанилүү. Биздин жашообузга, кесиптик компетенттүүлүгүбүзгө, чеберчилигибизге жана кесип жолуна сынчыл көз караш менен, жеке жашообузга сынчыл көз караш менен ой жүгүртүү өтө маанилүү. Өзүнүн ишмердүүлүгүнө жеке анализ жасоо мугалимдин бүгүнкү заман талабындагы ой жүгүртүүсүнө коюлган талап болуп эсептелинет. Кесиптик ишмердүүлүгүмдөгү артыкчылык, кемчиликтер, менин иш аракетим, менин муктаждыктарым, менин жан дүйнөм, окуучуга карата мамилем, окуучунун муктаждыгы, мен коомго кандай мамиле кылам жана кандай пайда келтирем. Бул биздин сынчыл ой жүгүртүү болуп саналат. Мына ушул сынчыл ой жүгүртүүнүн түрлөрү, сынчыл ой жүгүртүүнүн мааниси тууралуу дагы кызыктуу темалар болмокчу. Оратордук чеберчилик бүгүнкү күндө өтө маанилүү көндүм. Биз мугалимдер балдарга аудитория менен сабак өтүп, балдар менен иштөөдө сөз байлык, чечендиктин маанисин жана дикция, үн кубулуш, аудитория менен иштөө чеберчилик тууралуу билимге ээ болуу зарыл. Дал ушул оратордук чеберчилик бөлүмүндө сиздер менен аудитория менен иштөө, сөз байлыгыбызды, дикция, үн кубулуш жана чечендик артыкчылыкка ээ болуу керектиги тууралуу темада түшүндүрүп берем. Ошону менен катар дене тили педагогдор үчүн абдан маанилүү. Биздин тулку бойду алып жүрүү, мимика жест, көз аркылуу сүйлөшүү, мугалимдин имиджи бул окуучу биздин келечек муун
тарбиялануучуларыбыз үчүн үлгү болмокчу. Андыктан балдарды өзүбүзгө тартуу, аудиторияга таасир берүү биздин сөзүбүз. Ар бир турган турпатыбыз балдарга таасирдүү болуш үчүн биз үлгү болушубуз керек. Дал ушул кызыктуу темаларды бул дене тили бөлүмүндө ачып берем. Функционалдык сабаттуулук бул табигый илимий окуу сабаттуулугу, окуп түшүнүү, математикалык, финансылык, глобалдык креативдүүлүк сабаттуулуктардын маңызын түшүнүү менен биздин өзүбүзгө калыптандыруу абдан зарыл. Дал ушул темаларда сиздерге кызыктуу сабактар өтүлмөкчү. Ой жүгүртүүнүн кадамы, баскычтары биз үчүн маанилүү. Учурда биздин ой жүгүртүүбүз өзгөрүлсө, өзгөрүлгөндө гана биздин жашообуз жана кесиптик усулдук чеберчилигибиз өнүгөт. Төмөнкү тартиптен жогорку ой тартипке качан өтөбүз? Жогорку ой жүгүртүү тартиби деген эмне? Бул жаратмандыкка качан жетебиз? Жаратмандыктын мааниси биз жашообуздагы ой жүгүртүүнүн мааниси эмнеде экендиги тууралуу дагы кызыктуу темалар болмокчу. Урматтуу кесиптештер, алдыда боло турган курска баарыңыздарды чакырабыз. Курс онлайн болот. 10 күн аралыгында өтүлмөкчү. Курс 19 февралда башталат. Байланыш телефондор жарыяда берилген. Биз менен бирге болуңуздар.